Кримчи өрөөнү тазалоо уланууда. Бүгүн Көлбаевдин тобунун мүчөсү кармалды. Ал эми башка Кримавторитет мыйзамдагы уруу статусунан баш тартты. Тажик тарапка кыргыздын жери кетти деген маалымат тараткан блогер табылды. Берүүдө ушулар болот, амансызбы? Кантта 10 жаштагы баланы өлтүрө сүзүп кетишти. Укук коргоо органдары сот кылмышкерди бошотуп жибериши мүмкүн деп жабырлануучулар кооптонууда. Бул тууралуу алар Кактус медиа сайтына билдиришкен. Айтымдарында 1 октябрда саат 10:00 чамасында кантка жакын айылдардын биринде Мерседес үлгүсүндөгү спринтердин айдоочусу 10 жаштагы баланы тебелеп кеткен. Бала алган жаракатынан улам ошол жерден каза болгон. Тергөө учурунда кичи автобустун айдоочусу уна айдап баратып наушник тагып алып, алаксып жүргөндүктөн баланы көрбөй жада калса укпаганын айткан. Бүгүн 6 октябрда Ысык-Ата райондук сотунда айдоочунун баш коргоо чарасы каралат. Бирок каза болгон баланын жакындары айдоочунун атасы Ички иштер министрлигинин мурдагы кызматкери болгондуктан шектүү жоопкерчиликтен кутулуп кетиши мүмкүн экенин айтып, ЖМКларга кайрылышкан. Улуттук коопсуздук комитети Талас облусунда Кримтөбөл Камчы Көлбаев тобунун мүчөсү акча талап кылууга шек саналып кармалганын кабарлады. Атайын кызматтын билдиришинче ал Талас шаарында Кримчи өрөөдөгү Смотрящий деген макамды алып жүргөн. Алдында атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташыев уюшкан кылмыштуу топторго эскертүү берген. Ал 5 октябрда Токмок шаарында атайын кызматтын оңдолуп жаңыланган имаратын ачып жатып, өлкөдө мындан ары мыйзамдагы уурулар болбосун айтып, жаңы лидер шайлоого топ түзүүгө аракет кылгандар катуу жазаланарын билдирген. Бул билдирүүлөрдөн кийин криминалдык авторитет Сакал Кайманаттуу Улан Токтосунов мыйзамдагы уруу статусунан баш тартканын билдирди. Анын видео кайрылуусу социалдык тармактарга тарап жатты. Я Токтосунов Улан Хакмедович официально заявляю, что отказываюсь от воровского статуса ради Аллаха. Улан Токтосунов 2014 жылы кылмыш дүйнөсүндө мыйзамдагы уруу статусуна ээ болгону кабарланган болчу. Эске салсак, УКМК 4 октябрда Бишкекте Крым чөйрөнүн ана башы аталган Камчы Көлбаевди жок кылган. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов 4 октябрь күнү кечинде УКМКга профилактикалык сүйлөшүүгө чакырылганы маалым болгон. Бул боюнча УКМК маалымат берген эмес. Кийинчерээк Кактус медиа Матраимов Дөө Чыңгыз Кайманаты бар Кримавторитет Чыңгыз Жумагуловдун өлүмү боюнча суракка алынганын өздүк булактарына таянып жазды. Эске сала кетсек, Чыңгыз Жумагулов 2022 жылдын 30 июлунда СИЗО 1-де өлтүрүлгөн. Белгилей кетсек, УКМК Камчы Көлбаевди Жумагуловдун өлүмүнө катыштыгы бар деген арыздын негизинде кармоого барып, жыйынтыгында Көлбаев жок кылынды. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Чоң Алайда Алтын Мазар тилкеси Тажикстанга берилип кетти деген маалымат тараткан блогер табылды. Бул туурасында Чоң Алай райондук мамлекеттик администрациясы билдирди. Маалыматка караганда укук коргоо органдары ал Жалал-Абадтын Нокен районунда жашаган аял экенин аныкташкан. Учурда анын жоопкерчиликке тартуу иштери жүрүп жатат. Чоң Алай районунун аймагына тиешелүү эч кандай жер тилкеси Тажикстанга берилген эмес. Тынчсызданууга негиз жок. Жалган маалыматтарга ишенбөөгө жана аны таратпоого чакырабыз.
Eskerte geçsek 2 oktyabrda Kırgızstan menen Tajikistandın hökümettük делегациялары Баткенде мамлекеттик чек араны делимитациялоо боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Кийин социалдык тармактарда Тажикстанга Оштун Чоңалай районундагы Алтын Мазар аттуу жери өтүп кетти деген маалымат тарап жаткан. 5 октябрда Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Беларус президенти Александр Лукашенко менен жолугушту. Анда саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык байланыштарды активдештирүү жана парламенттер аралык кызматташтыкты кеңейтүү маселелери талкууланды. Беларус президенти Кыргызстанды колдоого дайым даяр экенин билдирди. Мы с вами находимся в одном союзе, и военном, и политическом, поэтому если чем-то можем быть полезны, закрытых тем нет. Вы это хорошо знаете, у нас очень хорошие отношения по всем линиям и на уровне президентов, и на уровне правительства. Говорите, все, что можем, будем всячески способствовать тому, чтобы Кыргызстан не был какой-то там страной, как это всегда было в углу и на очереди. Это нация очень активная, очень продвинутая. Я хорошо знаю кыргызов, это люди очень умные. Поэтому найдем общие новые точки соприкосновения в этом направлении, мы будем с вами работать, если у вас к этому... Эске салсак, Шакиев баштаган депутаттар тобу Беларусь өлкөсүндө расмий сапары менен жүрүшөт. Буга чейин социалдык тармактарда мүлктү сатуудан түшкөн кирешеден 10% өлчөмдө салык алуу маселеси активдүү талкууга түшкөн. Ушуга байланыштуу мамлекеттик салык кызматы мүлктү сатып алгандан кийин 1 жыл ичинде кайра сатуудагы салык салуу эрежелерин түшүндүрдү. Салык мыйзамына ылайык, эгерде мүлк, батыр, үй жана башкаларды 1 жылдан аз убакыт менчикте болуп, аны кайра саткан учурда андан алынган кирешеден кирешке салыгын төлөө керек. Бирок эгерде менчиктеги мүлк 1 жылдан кийин сатылган болсо, анда мүлк канча суммага сатылганына карабастан салык төлөө талап кылынбайт. Салык кызматы аталган норма жаңы эмес экенин билдирди. Мунун алдында салык кызматы мүлкүн саткан жарандарга 10% өлчөмдөгү салык төлөө милдеттендирилип жатканы тууралуу социалдык тармактарга талаш талкуу чыккан. Ассалому алейкум туугандар. Бүгүн биз ошо моу Куна деген жерге келгенбиз. Машина оформление кылганга. Ошо Акылбек Жапаров жаңы закон чыгарыптыр. Машинаны саткандан ошондон 10% подоходный налог алат экен туугандар. Мисалы сиз машинаны 200 000 сомго алсаңыз, кайра сатканда 200 000 сомго саттым деп жаш керек экен тиги жергечи. Эгерде мисалы 200 000 алып, анан мисалы 100 000 ремонттоп 300 000 сатсаңар машинаничи, ошол 300 000 эсебинен 100 000 сом прибыль сизди көрдү деткен дагы, ошондон сизге деген 10 000 сом подоходный налог төлөтөт экен туугандар. Эч качан деген ошо алган суммадан көбүрөөк кылып жалбагыла. Мисалы 200 000 машина алсаңар сатканда дагы, мисалы 400 000 сатмаңар да 200 000 саттым деп жазып кала туугандар. Антпесеңер силерге бияктан подоходный налог деп төлөтөт экен. Ошо туугандар, ассалам алейкум. Доктургүл Кендирбаева билим берүү жана илим министри болуп дайындалды. Бул тууралуу жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Эске салсак, 28 сентябрда Кендирбаева билим берүү жана илим министринин милдетин аткаруучу болуп дайындалган. Парламент кечи анын талапкерлигин бир добуштан колдоп берди. Аптанын ушундай кабарлары менен Жыйынтык Таймс алматыда туруңуз.